Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен суроо мындай да, ороза кармадым. Бирок намаз окуган жокмун. Намаз окуганды билбейм. Анан кандай окуп ороза кабыл болобу, болбойбу? Рахмат. Урматтуу бир тууган, мисалы үчүн сиздин эшматтан 10 сом карызыңыз бар, ташматтан 20 сом карызыңыз бар. Анан ташматтын карызынан кутулмайынча эшматтын карызынан кутулуш мүмкүн эмес деген сөз туура эмес да, ошондуктан намаз өз жолу менен, орус өз жолу менен иншаалла. Мен ойлойм, намазды билбегендик бул айып эмес, бардыгыбыз бир убакта билген эмеспиз. Азыр деле көптөрү билбейт, билбей өлүп кеткендер дагы бар. А сиз андай эмес. Адашкан айжо кайтып үйрөнүп тапкан соң намаз үйрөнүңүз, үйрөнбөсөңүз деле баштай бериңиз намазды, ниет кылып, анан утур үйрөнгөндү кошуп кете бересиз. Мунагу даават деген жакшы нерсе бар бизде, чачын өстүргөндөр эмес, чачын өстүрбөгөндөр. Мына ошолорго кошулуп 3 күнгө чыксаң, 3 күндө тез эле баарын үйрөнүп аласыз. Анан сабактарга сентябрдан башталып келип баштасаңыз, бизге же башка бир устаздардын сабактарына көп нерсе үйрөнүп аласыз. Анан мунагы мен айткан ислам негиздери ошол сизге чөнтөгүңүздөгү жанагыдай справочник болуш керек дагы. Ушуну эле окуй берсеңиз бардык иншаалла ордун келе берет. Намаз үйрөнүш керек. Анткени тамак ичкенди үйрөнөбүз, кийим кийгенди үйрөнөбүз, орусча үйрөнөбүз, нан сурап жегенди үйрөнөбүз. Даратканага барганда эч ким мен үйрөнбөй калдым деп шымына булгап койгон жок ко, бар шымын чечкенди кайра кийгенди үйрөнөт. Ошол сыяктуу эле тозокко түшүп калбайын деп бейишке барыш үчүн намаз окуганды үйрөнүш керек болот. Көп адамдар үйлөнүш үчүн көп нерсени үйрөнөт, көп бирөө ишке киришүүнү үйрөнөт, нан табыш үчүн көп нерсе үйрөнөт, чынбы? Ошол сыяктуу эле бейишке барыш үчүн дагы намаз үйрөнүүбүз керек болот, урматтуу бир тууганым. Мен билбейт элем деген шылтоо бул бизди акыреттеги сурактан куткарбайт, урматтуу бир тууганым. Кудай таала намаз окуганды сизге баарыбызга насип кылсын. Намазды толук үйрөнүп бүтүп окуйм деген бул туура эмес. Бир аз билгениңизче Куран окуганды билесиз го, ошону кошуп окуй бериңиз, анан утур үйрөнгөндү кошуп толуктап кете бересиз. Эч ким гарантия бере албайт, мен намазды тим эле толук окуп койдум деп. Мен деле айта албайм, ошол кудайым кабыл кыл, кудайым кабыл кыл деп ыкылас менен окуй беребиз. Иншаалла кудайдын айкөлдүгү кенен бардыгын кабыл кылат.